бүйүклерден балачыкларга Одессада кечирилген вышиванкалар бүйүк юрушунун шаары ыдыр. Бул сени акциянын 10-жылдыгы кайд этилген ыды. Деңиз пайтактынын меркезий сококларындан Одессанын Экибинден зияде сакени кечти. Яшай венеселери фарклуу эди. Украина ве Европа бирлигинин байраклары эмде Кырым татарларынын тимселерини көстөргөн эделер. Юруш иштиракчылары дегер шаарларынан бир сырада Молдаванка ве Пересып бутун Одесса вышиванкаларда деп кычырайды. Шаар елбашчылыгынын бинасы янында Одесса сакенлери балабан девлет байрагын ачты. Я бачу, як іноземці. Ежімбелернің бізге күліп баққаны, вебізні, чықарғанына көрем. Ел кевелі юрушны тек ұзымыз үшін кечірмейміз. Дүнияға Украин мединиетіні көстірмеге істейміз. Так і ми